Лазиз Берекович. Bismillah. Spor son şampiyonluğu açısından. Bismillahirrahmanirrahim. Окуучулар даже биздин өтө муктаж эле ушул залгачы. Себеби башка айылдын спорт залдарын сурап, ошого жаштар баары ошол Баткенге, Чекке, каерде зал болсо, ошол жерге барып ойноп келчү эле. Эми мына зал ачылып калды, өзүгө жакшы болду, өтө жакшы болду, муктаждык чечилди деп ойлойм. Анан биздин окуучуларга дагы жакшы болуп калды дейм. Эми биздин окуучулар дагы ушундай зал жок. Именно мен өзүм окуучуларды жолдош беттешүүлөргө Чекке, Баткенге, Кызыл Жолго, ушундай барып, баардык залдарга барып волейбол даярдап келет. Мектепте дагы зал жокпу? Мектепте да зал жок, бизде эч кандай залыбыз жок. Эми кудай кааласа, мына бүгүнкү ушул бүгүн Жаңы Жер жаштарынын маанайы өтө жакшы. Ушул залыбыз ачылып, Баткен райондук өнүктүрүү фондунан, анан өзүбүздүн жергиликтүү өкмөт тарабынан ушундай жардам менен, элдин да кичине салымы бар ушул.